жарнан көрсөтө алды. Биз Нурдин Ташпулатуулун жеңиши менен куттуктайбыз дагы. Эми кийинки жукка назарыңыздарды бурабыз. Бул Кызыл Бурчтан чыккан мушкер Темирлан Султаналиев жана Көк Мейлечен Тынчтыкбек Эмилбек уулу. Улардыкы дагы бир топ активдүү башталды. Экөө тең мына ышынга бойлуу жана туруу абалында ишенимдүү беттешти өткөргөнгө даяр. Темирлан Султаналиев мына Кызыл Бурчтан чыккан, бирок ак кара чолокшун кийип жүргөн Темирлан Султаналиев. Ал 1996 жылы төрөлгөн, 18 январда бою 1,80 м, салмагы 66 кг. Мына ушул беттеш башкалардан бир кумурдагы атайын салмакты текшерүү учурунда дал ушундай 66 кг болгон. Ал эми анын атаандашы Тынчтыкбек Эмилбек уулу, ал Кызыл чолокшун жана Көк Мейлей менен жүрөт. Бою бир аз кыскараак, 1,78 м, экөөнүн негизинде 2 см гана боюнда айырма бар, бирок Темирлан Султаналиевтин колу узунураак. Азыр болсо мына белге кирип келди, бирок мойнун алдырып койду. Ушул негизинен мындай учурда бул деле кооптуу. Дайым болбосо дагы кээде ушундай жерден монтуп атаандашын утуп койгон учурлар кездешет. Азыр менин оюмча Темирлан Султаналиевтин бою узун болгондуктан, керисинче Эмилбек Тынчтыкбек уулу ушул жерден азыр атаандашын муунтканга аракет кылды. Андыктан Темирлан Султаналиевтин бою узун болгондуктан бир аз эңкейип туруп бул абалдан кутулуп кетти. Тынчтыкбек Эмилбек уулу 1997 жылы төрөлгөн, 24 февралда. Темирлан менен Тынчтыкбектин ортосунда 1 жаш айырма бар, боюнун узундугунда болгон 2 см. Ошондой эле Тынчтыкбек Көк Бурчтан чыккан Кызыл чолокшунчан, ал Нарын облусунан болот. ВЭФ МТОРС 2 турниринде жана ошондой эле валитудо боюнча 2016 жылы, 2015 жылы болсо греплинг боюнча чемпион. Валетудо, греплинг жана ВЭФ АМАТОРС турнирлеринде жеңүүчү аталган Тынчтыкбек Эмилбек уулу Көк Бурчтагы. Ал эми Темирландын буга чейин бир гана беттеши бар жана ошол беттеште жеңишке ээ болгон. Ошондой эле Тынчтыктек спорттун чеберлигине талапкер. Эрежесиз ир уруш анын негизги спорттун түрү болуп эсептелет. Ак Барс спорт клубунун өкүлү, Ак Барс жана Боец спорт клубтарынын өкүлү. Баштыруучусу Сезбек Абдылаев. Тынчтыктек азыр өзүн активдүү башында ишенимдүү алып жүрүп активдүү көрсөткөн менен азыр торго такалып турат жана учурдан Темирлан Султаналиев пайдаланкысы келет. Ал биринчи номер менштеп атаандашын да ар кайсыл бурчка уламдан улам жакындатып такап бара жатканы жөн жерден эмес. Бул дагы 5 м/3 раунд боло турган беттеш. Колду көтөрүп таймашты өткөрүүсүн секунданты бул жерде суранып атат. Негизинен мына эки мушкердин тең колу бир аз ылдыйраак болуп калган. Аралыктан эгерде бат ылдам сокку узай турган болсо, ал өз максатына жетип калышы толук ыктымал. Азыр эми торго тескерисинче Тынчтыкбек Темирланды мына такап алды. Мындай абалдан атаандашты жерге кулатып кетүү деле оңой эмес. Буттан чалып артка жык деп айтып атат. Негизинен бул жерде секундант айтканы менен аны атаандаш деле угуп турат. Ошондуктан ошол ыкманы ишке ашырарда ага, демек, Темирлан Султаналиев дагы даяр.
жөн гана ошол жерде катып туруп калышты эле, андыктан калыс кайрадан экөөсүн орталык бөлүктөн битеш улантуусун буйруган. Экинчи ирет ушинтип мойнунан муунту укмасын колдонуу аракетин көрүп атат. Бул ирет ыңгайлуураак. Тынчтык Бекем Илбек уулу аягына чейин ушул жерден аракет кылат беле, бирок гонг жаңырып калды дагы. Биринчи раунд соңуна чыккан. Биз ошол замат экинчи бөлүктү баштайбыз. Ортодогу тыныгуулар алынып салынган, анда албетте биздин германдар жакшы түшүндү деген ишенчтемин дагы. Активдүүрөөк, мындан да активдүүрөөк иштей баштады Темирлан Султаналиев. Партерде көп аракеттер жок. Лоу кик солбуктун ички тарабын көздөй. Мына ушул кайрадан эле лоу кик. Демек Темирлан абалды жакшылап байкай баштаган экен. Мүмкүн секунданттарынан кеңеш алды. Лоу кик менен көбүрөөк иштеп, ошол учурда бутка бир аз алаксый түшкөн учурда, демек кол менен сокку узатуу керек. Негизинен тактикалык жүрүштөр албетте эки мушкердин тең секундантар тарабынан беттеш өтүп жаткан учурда дагы жана ортодо тыныгуу болгон мезгилде дагы байма бай айтылып турат. Ортолук бөлүктө Темирлан дагы деле ээлеп жүрөт. Тынчтыкбектен лоу кик ыкмасы иш жүзүн ашкан жок. Жана артка чегингенден чегинүүлөп бара жатат Тынчтыкбек Эмилбек уулу, бирок ал каршы эпкинден тандашын кармагысы келет. Дагы бир лоу кик. Бул ирет таамай так тийген жок, бир аз гана бутумучу гана жоон санын ички бетине тийген. Болбосо колду көтөрүп иштеш керек. Албетте Тынчтыкбектин колу уламдан улам акырындап түшүп бара жатат. Темирлан колунун узун экенин дагы эске алыш керек. Дагы эгерде бир таамай сокку тийип кала турган болсо, ал беттештин тагдырын чечип коюшу ыктымал. Кайрадан лоу кик, жалаң ушул сол буттун ички тарабына. Жаңылбасам бул бешинчи лоу кик болуш керек ушул экинчи раунддагы. Сокку узаган сайын буттун алы кете баштайт. Ошол аны айрыкча ушул беттешке чыгып жүргөндөр жакшы билет, же болбосо беттешке чыкпаса дагы кикбокска барып жүргөндөр менин оюмча өтө жакшы билет болушу керек ушул лоу киктин таасири өтө күчтүү. Жана тулку бойго бир сокку. Тынчтыкбек өзүнүн активдүүлүгүн көрсөтүп баштады. Азыр бетин мурдун бир аз сыйпалап өттү окшойт Темирлан Султаналиевдин соккусу. Бирок ошол замат кайрадан кармашып калды, бири бирин жерге жыкканга деле көп аракет жасабайт. Партерден иштегиси жок. Экөөнүн тең негизги каалаганы ушул туруп абалында жок. Мына азыр эми Темирлан Султаналиев Тынчтыкбекти жерге жыгып алды. Бир талаштыра сериялуу соккуларды узатуунун аракетин көрүүдө. Тынчтыкбек акырын азыр бети ачык эле турат бул жерде Тынчтыкбектин, бирок ал бетин ачык калтырган менен атаандаштын колдорун көзөмөлгө алып атат. Бир нече ирет тулку бойго, мына кабырга тушка соккулар узатылды. Колу бошоор замат ошол эле учурда сокку узатуунун аракетин көрүүдө Темирлан Султаналиев. Темирлан Султаналиев биринчи, азыр экинчи раундда өзүн чындыгында тулку бойго узатылган соккуларды карап көрүңүздөр. Тим эле дем алуу органдарын кадимкидей иштен чыгарчудай соккулар иш жүзүнө ашып атат. Темирлан Султаналиевде менин оюмча артыкчылык бар. Албетте эгерде беттеш убакыт менен бүтө турган болсо, калыстар топ өзүнүн чечимин чыгарат. Бирок Тынчтыкбек ушул Темирлан Султаналиевдин фонунда өзүнүн артыкчылыгын азырынча далилдей элек. Жалаң тулку бойго бет талаштыр эмес, тулку бойго сокку узатуу. Мындай абалдан албетте коргонуу өтө татаал. Мына дагы ич тарапты көздөй соккулар узатылып атат. Мына буту менен коргонууга келди. Экинчи раунд эртерээк бүтсө бул Тынчтыкбек Эмилбек уулу үчүн пайда болмок. Эми жок дегенде өзүнө жакындатпашы керек. Антпесе баш себебин бет тарабын коргойм деп ал ушул иш талаштыра далай соккуларды өткөрүп алды. Дагы бир баш сөөктү көздөй сокку.
ошентип мына Темирлан атаандашка жакын барып анын үстүнө отуруп алып же ушундай жакын барып соткузатпастан аралыкты алыс кармап атат. Бул деле ага бул тактикадагы чындыгында өзүнүн жемишин берүүдө. Темирлан Султаналиев үчүн ушундай туруп алып сокку менен акырын кирип келүүнүн аракетин жасайт. Мындайда дагы бир айлаш керек, мына кирип бара жаткан учурда бутка кырс өөккө тепкенге катнаштык Бекемилбек уулу аракет кылып атат. Экинчи раунд ошентипке аягына чыкты. Алдыда дагы бир раунд бар. Булар эми калыстардын машыктыруучуларынын өздөрүнүн ушундай кеңешине албетте муктаж. Айрыкча Тынчтыкбек Эмилбек уулу мына үчүнчү раундду баштадык сиздер менен чогуу. Эмесе буга чейинки абалын Тынчтыкбек Эмилбек уулу оңдошу керек. Кайрадан эле лоу кик менен башталып атат. Темирлан Султаналиевдин чабуулдары экинчи раундда айрыкча ушул лоу кик өзүнүн жемишин берген жана Тынчтыкбек тараптан дагы ошондой аракет ишке аша баштады. Сол буту алдыга чыгып турат. Тынчтыкбектин мына ошондон пайдаланып уламдан улам лоу кик ишке ашырганы Темирландыкы мына ошондон болчу. Тынчтыкбек упай жагына менин оюмча артта, ошондуктан ал жакшылап эртерээк бул калган мүнөттөрдү мүмкүн 4 мүнөттөй убакыт колдонуш керек. Ошону пайдаланып кетпесе бул беттеште жеңишке жете албайт. Темирлан Султаналиев убакыт өткөн сайын ал өзүнүн мына артыкчылыгын көрсөтүү менен гана келе жатат. Акырындап бурчка такап барды дагы ошол жерден түз сокку менен Темирлан Султаналиев атаандашын каршы алгысы келди. Бири бирин күтүп калгандай, албетте бир аз чарчап чалыпты, бирок ушунусу дагы булар 5 мүнөттөн 3 раундка толугу менен даярдынган, даярдыктан өткөн. Ошондуктан керек учурда экимушкердин кими солгосун беттештин тагдырын чечип салганга дайыма даяр. Тулку боего сокку узатып атат. Баш сөөкчү көздөй эмес. Убакыттын өтүшү Темирлан Султаналиевке пайда экенин эске алыш керек. Кайрадан лоу кик. Ушинтип эле атаандашты кууп барышы керек эле. Адам эмне болуп кетти? Көзүнө манжасы кирип кеттиби? Көзү толук көрбөй атат. Беттешти улантыш керек, антпесе бул жерде токтоп калганга да болбойт. Эч кандай дарыгердин деле кереги жок болгону көзүнө бир нерсе тийип кеткени үчүн бир аз ушундай көрүүсү начарлай түшкөн экен. Беттеш андан ары уланат дагы, саналуу гана убакыт калды, мүнөт калды бул беттештин аягына чыгаарына. Акыркы жок дегенде ушул аяк жагын иштеп койсо Тынчтыкбек үчүн пайда болот беле. Бирок анда дагы демилгени өзүнүн пайдасына. Тынчтыкбек Эмилбек уулу мына кала албай жатат. Алыстан сокку убакыттын күтүшүн гана күтүп калгандай жана бул беттеште эми жеңилүүгө моюнсунгандай таасир калтырып атат. Анын секунданттары командасы албетте айтып турат, сен упай жагынан артта болушуң ыктымал, андыктан өзүңдү түзүрөөк алып калыстарды далилде деп белги кирип барганы өзгөчө. Мына атаандаштын бою узун болуп туруп ушундай белге кирип барган учурда албетте аны так аткаруу оңойго турбайт. Темирлан Султаналиев мына үстөмдүгүн көрсөткөндөн көрсөтүп бара жатат. Чындыгында албетте таасирдүү соттулар деле жок болгону анын демилгесин эске алып коюш керек. Уламдан улам лоу кик менен азыр Тынчтыкбек Эмилбек уулу сол бутун араң эле кармап тургандай, же болбосо сол буту араң эле өзүн кармап жүрөт.
charchadi. O'tib charchadi tinchlikda ekan Yubekulov. Hozir mana shu Uldito sol jaqqa bir soqqa. Menimcha o'yinchi qandaydir dengelda tamom aytiydi, biroq soqqa quvvatli bo'lgan yo'q. Ulamdan ulamna. Shu Автогонда айланып қана бара жатады. Бірақ бар үміт деген бар. Әлбетте қаршы өткенден атандашын қармал алса, қанда өзгөчі оқи орын алмақ. Дегедір, Темірлан Султаналиев соққы ұзатпай қойды. Бұл түшін тұрады. Әне тұрштық бектін алалым. Бірақ аға қарғастан қалыс тоқтыққан жоқ. Бетті шуланышы керек. Әнің үшін атандашты аяп бұл жерде кереги жоқ. Әлбетте сыйласа, гонг жаңырғаннан кейін атандашын сыйлай тұрғанын айтылды, бірақ беттеш болып жатқан ұшырда ішінде атандашын аяп соққы ұзатпай қою бұл жақсы нәрсе емес. Бұл алалын әлбетте кейінгілі басқа мүшкелер қолынды шықтым ал. Қалпыле ішінде өз мұндай сезіп тұрып, егер де атандаш соққы ұзатпай қойса. Мен ойымша бұл беттеште жеңілші белгілі, бірақ ресми шешімде үміттеміз. Ортада қалыстым. Қайсы мүшкердің ортада қалыс, қайсы мүшкердің қолын көтерсе, әлбетте ошол мүшкер жеңеді. На Темірлан Султаналиев біз күткендей жеңішке ие болды. Шындығында 3 раунд бойы өзінің үстемдігін көрсетті.